президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн 12 майда Баткен облусундагы мамлекеттик чек аранын кыргыз тажик тилкесинде жакын болгон курал колдоону менен коштогон жаңжалда жаракат алган аскер кызматкерлерин абалынан кабар алды. Бул тууралуу президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү билдирди. Октон жарадар болгон мамлекеттик чек ара кызматынын аскер кызматкерлери Султанбек уулу Мирбек, Абдисаид уулу Манас жана Турдубай уулу Чыңгыз учурда Бишкек шаарындагы саламаттык сактоо министрине караштуу улуттук госпиталда дарыланып жатышат. Президент Сооронбай Жээнбеков чек арачыларга колдоо сөздөрүн айтып, алардын тез арада сакайып кетишин каалады. Мекенине ак ниет кызмат кылгандыгы жана мекен чегин коргондугу үчүн ыраазычылык билдирди. Өлкө башчы Сооронбай Жээнбеков Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри Акрам Мадумаровту кабыл алды. Жаратылыш кырсыктарынын кесепеттерин жоюу, өлкөнүн чек ара коопсуздугун камсыздоо жана чек ара кызматташтыгын өнүктүрүү боюнча чаралар талкууланды. Вице-премьер-министр Акрам Мадумаров Баткен облусундагы мамлекеттик чек аранын кыргыз тажик тилкесиндеги курал колдонулган жаңжалды жөнгө салуу боюнча чаралар жөнүндө маалымат берип, анда жарадар болгон аскер кызматкерлеринин абалы тууралуу айтып берди. Ал тажик тарап менен болгон сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө кырдаал андан ары күчөп кетпеш үчүн биргелешкен чараларды кабыл алуу зарылдыгын белгилегенин билдирди. Ошондой эле Баткен жана Жалал-Абад облустарындагы селдердин кесепеттерин жоюу боюнча көрүлүп жаткан чаралар тууралуу маалымат берди. Вице-премьер-министрдин маалыматына ылайык, жаратылыш кырсыктарынан Лейлик району көбүрөөк жапа чеккен. Зыяндардын жалпы суммасы 55 миллион сомдун тегерегинде. Бир сутка ичинде 21 бейтап коронавирустан айыгып ооруканадан чыгарылды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Дүйсөнбаев билдирди. Анын айтымында айыккандардын 5 Бишкек шаарында, Ош шаарында 3, Ош облусунда 3, Нарын облусунда 2, Жалал-Абадта 1. Республика боюнча бүгүнкү күнгө чейин жалпы 709 бейтап айыгып үйүнө чыгарылды. Ошол эле учурда өткөн сутканын ичинде коронавирустун жаңы 21 учуру катталды. Алар Бишкек шаарында 10, Жалал-Абад облусу 3, Нарын облусунда 7. Вирус жуккандардын ичинен 6 медицина кызматкери. Ошентип, өлкө боюнча бул илдетке кабылгандардын саны 1037 жетти. Бишкек мэри Азиз Сурахматов 11 майдан баштап күчүнө кирген коомдук саламаттык сактоо жөнүндө жана жарандык коргоону жөнүндө мыйзамдардагы өзгөртүүлөр күчүнө киргенин белгилеп, анда карантиндик эрежелерди бузгандарга ир өлчөмдө айып каралганын билдирди. Санкциялар катаалдашты. Айыппулдун өлчөмү кылмыштын жоруктун оордугуна жараша 1000-180 000 сомго чейин жетиши мүмкүн. Өзгөчө бет кап тагынуу боюнча көңүл бурулат. Бет кап тагынбагандарга 1000-5000 сомго чейин айып каралат. Санкцияларды салуу укугу дарыгерлерге, санитардык дарыгерлерге жана ички иштер органдарына ыйгарылды, деди Сурахматов. Мэрдин маалыматына ылайык, Бишкекте өзгөчө кырдаал режиминде иштөө боюнча план бекитилди. Ыкчам штабты Бишкек шаарынын вице-мэри Алымкулов Азиз жетектейт. Бишкекте коронавирустун кооп очогу деп эсептелген 98 жер бар. Парламент депутаты Эльвира Сурабалдыева Бишкекте беткапсыз жүргөндөргө айып салуу жана ишкана тууралуу салык кызматынан алынган кагаз талап кылуу чараларын акылга сыйбаган деп сындады. Депутат жергиликтүү бийликтин мындай иш аракети жарандардын кыжырын келтирет деп эсептейт. Бул тууралуу Сурабалдыева Facebook-тагы баракчасына жазды. Эл өкөлү карантин учурунда беткап тагынып жүрүү туура экенин, бирок башка мамлекеттерде коомдук жайларда да ал бекер таратыларын белгиледи. Ошондой эле жарандарга аралыкты сактоо боюнча түшүндүрүү зарыл экенин айтты. Ал эми салык кызматынан ишкана тууралуу маалым катталуу боюнча өкмөттүн санарептештирүү системасын иштебегенин сындады. Ошондой эле айрым салык кызматынын кызматкерлери жумушка жете албай жатканын айтып өттү. 2020 жылдын алгачкы 3 айындагы жыйынтык боюнча мамлекеттин ички карызын тейлөөгө тышкы карызга караганда көп акча кеткен. Бул тууралуу финансы министрлиги билдирди. Февраль айынын соңундагы маалыматка ылайык, мамлекеттин жалпы карызы 4,6 миллиард долларды түзөт. Анын 1/5 бөлүгүнүн азырагы ички карызга туура келет. Январь март айында тышкы карызды тейлөөгө 3,934,9 миллион сом кетсе, ички карызга 5,41,5 миллион сом жумушалган деп айтылат билдирүүдө. Бирок министрликтен билдиришкенде, быйыл мамлекеттик карызды тейлөөгө 28,18 миллиард сом каралса, анын болжол менен 16 миллиарды тышкы карызга сарпталмакчы.
Истанбул, Бишкек атайын каттам ойыштырулат. Бұл туралы Кыргызстанның Анкарадағы елшілігі маалымат таратты. Анда 15 майда Истанбул, Бишкек каттамы бойынша атайын чартердік рейс пландаштырылған. Бұға чейін Түркиядан Кыргызстанға кетиш үчүн атайын чартердік каттамды күткөн 629 кыргызстандык жаран тизмеде турганы жазылган. Коронавирус пандемиясынан улам ава каттамдары жабылгандыктан Түркиядагы жүздөгөн кыргызстандыктар 24 мартта, 17 апрелде жана 24 апрелде атайын уюшулган чартердік каттам менен Кыргызстанга кайткан. Түркия коронавирус пандемиясынан катуу жабыркап жаткан өлкөлөрдүн бири. COVID-19 илдетине чалдыккандар 139 миңге жакындады. Түркияда 30 миңге кыргызстандык Стамбул, Анкара жана Анталия сыяктуу ири шаарларда жашап, эмгектенет жана окуйт. Кытай эл республикасы гуманитардык жардам катары Кыргыз республикасына медициналык каражаттарды берди. Бул тууралуу өкмөттүн аппараттын маалымат камсыздоо бөлүмү билдирди. Маалыматка ылайык, гуманитардык жардамды кабыл алуу иш-чарасына Кыргыз республикасынын вице-премьер-министри Акрам Мадумаров, Кытай эл республикасынын Кыргызстандагы атайын жана ыйгарым укук белгиси Ду Девен катышты. Кытай өкмөтү чартердик каттам менен 100 000 даана ПЧР тест, медициналык көз айнек 30 000, номер 95 беткап 30 000, медициналык беткап 150 000, термометр 1000 даана өлкөгө жеткирип берди. Иш-чарада Кыргыз республикасынын вице-премьер-министри Акрам Мадумаров Кытай өкмөтү гуманитардык жардам гана бербестен коронавируска каршы күрөшүүдө консультациялык жактан дагы көмөк көрсөтүп жатканын белгиледи. Британия карантинди бузгандарга салынчу айыптын көлөмүн 2 эсеге көбөйттү. Эми тартип бузгандар 100 фунт стерлинг төлөйт. Мындай катаал чаранын көрүлө тургандыгын премьер-министр Борис Джонсон билдирди. Полиция буга чейин марттын аягында чыккан мыйзамды аткарууга укук алган. Анда тартипти бузгандарга чара көрүп, 60 фунт стерлинг өлчөмүндөгү айыпты жазып бере алат. Эгерде аны 14 күнгө жеткирбей төлөсө, 50% жеңилдик каралган. Ал эми карантиндин эрежесин экинчи ирет бузса 120 фунт төлөөрү жазылган. Ошентип улам мыйзам бузган сайын көлөмү жогорулап отуруп, эң жогорку сумма 960 фунт стерлингке жетип, тартипти сактоону көңүлүнө алып койбогон ал адамдын иши сотко өтөөрү маалым болгон. Коронавирус илдети алгач тараган Кытайдын Ухань шаарынан жана Гирин провинциясынан кайрадан аталган вирус бир нече кишиден аныкталды. BBC'нин маалыматына ылайык, дүйшөмбүдө Уханьда коронавирус илдетин жуктуруп алган 5 киши белгилүү болду. 3 апрелден бери 10 май жекшембиде алгачкы жолу COVID-19 илдети кайрадан катталды. Шаар бийлиги инфекциянын очогу болгон чакан квартал бар экенин билдирди. Кытай акыркы жумада эпидемиянын жайылышы басаңдагандыктан карантиндик чараларды кыйла жумшарткан. Ал эми Ухань шаарында карантин апрелдин башында алынган болчу. Кытайдын медициналык органдардын башчылары жана эксперттер карантиндик чектөөлөр алынып, жарандар кадимки жашоого кайткандан кийин илдетти жуктуруп алгандардын саны көбөйүшү мүмкүн экенин эскерткен. Өзбекстан парламентинин жогорку палатасы 4-чү жыйынында өлкөнүн Евразия экономикалык биримдигине байкоочу өлкө катары катышуусу тууралуу өкмөттүн сунушун жактырды. 28 апрелде бул сунушту Өзбекстандын Олий Мажилисинин мыйзам чыгаруу палатасынын депутаттары колдогон. Эми президент Шавкат Мирзиёев өзүнүн жарлыгы менен Өзбекстан ЕЭПке байкоочу өлкө катары кирер-кирбеши боюнча чечим чыгарышы керек. Өлкө башчы 24 апрелде парламентте жасаган билдирүүсүндө өкмөт Евразия экономикалык биримдиги менен кызматташууну карап жатканын, Өзбекстан чыгарган өндүрүмдүн 80% бажы бирендигине келген өлкөлөргө экспортолорун айткан. ЕЭП алгач Беларусьтун, Казакстандын жана Орусиянын бажы бирендиги катары түзүлгөн. Кийин бул уюмга Армения менен Кыргызстан кошулган. Молдова байкоочу өлкө статусуна ээ. Быйылкы окуу жылы 30 майда аяктарын билим берүү жана Элем министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Адатта мектеп окуучулары каникулга 25 майда тарашчу. Жалпы билим берүү мекемелерди март айында каникулга эрте чыккандыгына, май айындагы майрамдарга байланыштуу жана окуучулар программаны толук түшүнүп өздөштүрүшү үчүн быйылкы окуу жылы 30 майда аяктайт. 5, 6, 7, 8 жана 10 класстар үчүн быйыл көчүрүү сынактары болбойт. 9, 11 класстардагы бүтүрүүчүлөрдүн мамлекеттик аттестациядан өтүү форматы быйыл жылдагыдан айырмаланат. Атайын түзүлгөн предметтик мамлекеттик комиссия экзаминдик бааларды алардын жалпы жетишкендиктерин эске алуу менен коёт деп айтылат маалыматта. Ал эми жалпы республикалык тестирлөө 20-25 июнга чейин мурдагыдай эле форматта өтөт. Азыркы тапта каттоо жүрүп жатканын министрликтен кошумчалашты. Эске салсак, мектеп окуучулары коронавирус эпидемиясынан улам 4-чү черекти толугу менен аралыктан окушууда.
Президент Сооронбай Жээнбеков кол койгон жарлыкка ылайык Кыргызстанда аскерге чакыруу жана кызмат өтөп бүткөндөрдү запаска бошотуу иши жандандырылат. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы маалымдады. Жээнбеков Кыргызстандын куралдуу күчтөрүндө, аскердик түзүмдөрдө, мыйзамда аскердик кызмат катары эсептелген мамлекеттик органдарга жана альтернативдик кызматын өтөп бүткөндөрдү запаска бошотуу. Ошондой эле 2020 жылдын март-май айларында милдеттүү кызмат өтөөгө кезектеги чакыруу жөнүндө 2020 жылдын 18 февралындагы жарлыгын колдогон документке кол койду. Жарлык расмий жарыяланган күндөн тартып күчүнө кирет. Кошумчалай кетсек, Кыргызстанда 18 жашка толгон жарандар күзүндө жана жазында бир жолку милдеттүү түрдө армияга кызмат өтөөгө чакырылат. Бишкектин жака белинен келген жарандар шаар аймагына кириш үчүн мамлекеттик салык кызматынан уруксаат кагаз алыш керек. Бул адамдардын шаарда бейчеки басып жүрүүсүнө гана көрүлгөн чара. Мындай пикирин брифинг учурунда вице-премьер-министр Кубатбек Бороонов билдирди. Коомчулук карантин учурунда экономикалык каачылыкка кабылып турганда Бороновдун айткандары көпчүлүктүн сынына кабылды. Жарандарыбыздын жумушка келүү маселелерин чечүү боюнча булар ошол иштеген жерден справка алып, справка алып атайын ошол жерде иштейт деген тастыктоо. Анан ошол налог инспекциянын атайын райондук өкүлү, мисалы үчүн мына Бишкек шаар боюнча 4 райондо ошондой иш жүргүзүлөт. 4 райондогу ошол өкүлдөрдөн барып туруп, баягы сиз алган справканы ошол налогунун печатын койдуруп, же болбосо кандайдыр бир тастыктоо иретинде жүргүзүп алсаңыздар, андан кийин ошол биз айткан жанагы посттордон, санитардык карантин посттордон эч кандай бир мындай тоскоолдугу жок, өтүүгө силерге мүмкүнчүлүк туулат. Ленин райондук салык кызматында ишке барыш үчүн уруксаат кагазын алганга келген адамдардын саны көп. Өкмөт эл топтошкон жерге барбагыла дегени менен өздөрүнүн билдирүүлөрүнө каршы чыгып, элдерди топтоштурууга шарт түзүп жаткандай. Мындагылар Бороновдун билдирүүсүнө караманча каршы чыгышып, айла жоктон уруксаат кагазын алганга келгенин билдиришти. Ошо болбой калды. Мүмкүн болсо ошо президент ушуну катуураак контролдосо болот эле. Президентке жетпей эле азыркы коменданттагы комментат, өкмөт бүт кетиш керек да. Булардын баары жогу Кудай берди. Ушу бизнес ачып алышты, чоң бизнес ачты. Ошол коронавирусту пайдаланып атышат. Мен аябай каршымын ушуга чындыгында. Мына турган балдардын баарынын 4-тен 5-тен балдары бар. Бул эми азыр аябай эле бизнес да бул. Карач эми азыр айт дегенде эле бүгүн блокту алды. Октябрьский, Ленинский, бар жок райондордо ушундай очередь болуп турат азыр. Электрондук кылып турган болсо бияка келбей эле. Анда сонун болмок да. Муну күн мурунтан эле даярдап койсо сонун болмок деп ойлойм да. Азыр эми элим бар тыгылып калды да. Ошол эле жер бар. Азыр чындап келгенде үйдө отурган жакшыраак болот да, чем анда келип бияктагы бир инфекцияга дагы жугуштоорго дагы кабылданып калам деген ой бар да. Кечээ айтып атат, Чуйский областьта сырт шаардын сыртында жашагандар келип шаарда иштесе налоговыйдан барып нотариальный заверенный справка керек деп. Например, жумуштун печати деле жетиштүү да. Если, например, иштеген жеринен берсеше, действительно такой-то, такой-то работает-то бирдеке болуп, ким болуп, должности эмне иштейт деген. Анан муну нотариуска нотариальный заверенный деп эми бул кайта эле акча шыбай эле, элде каякта акча жумуштан үйдөн чыкпай атса. Салык кызматы болсо элди мындай чектөөгө албайт элек. Жогору жактын буйругун гана аткарып, өз ишибизди алып баруудабыз деген пикирди карманышат. Эмеден иштен эле өзүнүн справкасын алып келип, биз заверять этип беребиз да. Печать коюп начастан. Эми ошо мисалы сыртка чыккандардыкын эмеден постордон көрсөтүп ишке эмени билиш керек да. Именно кайсы ишке, мисалы кээ бирөөлөргө разрешение бере элек да ишке чыккандачы. Именно чыккандардыкы. Өзгө чабалдан улам эл кыйынчылыкта турганда Бороонов элди колдогондун ордуна тетири сүйлөп, салык кызматынан уруксаат кагазын алыш керек дегени жосунсуз жорук деп сыпатташууда. Өзүнүн бир чоң завод, бир чоң бир эч кандай бир ишканалар жок. Эл частный бардыгы эле өзүнүн жекешкер өзү менен өзү иштеп атат. Бирок чыдап берди да 40 күн ашык. Анан эми ал чыдап берген аз келгенсиптир, эми кайрадан элди салык кызматтыга алып барып туруп такаганы, анан ал мыйзам чегинде кандай мен көчөгө чыксам мага салык салабы? Же мен көчөгө чыгыш үчүн салык кызматына барып акча төлөп анан чыгышым керекпи? Салык кызмат деген бул налог инспекция, бул салык кызматы. Салык кызматы дегенде элдин баары түшүнөт, акча чогултат аларчы. Барып акча төлөшүбүз керек бул жака. Билбейм, мен бул көз карашка мен өзүм каршымын. Буга чейин Бишкек мэриясы дагы шаарга кириш үчүн экспресс тесттен өтүп, коронавирус дарты жок экендиги тууралуу маалымат керектелет деп коомчулуктун нааразычылыгын жараткан.
Эми Боронов дагы кыйналып турган карапайым калкка иштейт деген уруксаат кагазды алгыла деп коомчулукту удургутууда. Сапар Акунбеков, Талант Рызов, 7-канал, Бишкек.